кыргыз венгрия өнүктүрүү фондунун ийгиликтүү ишмердүүлүгү эки өлкөнүн агро өнөр жай тармагындагы кызматташтыгын бекемдеп пландаштырылган инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга өбөлгө түзөт бул тууралуу кыргыз венгр агро өнөр жай форумунун жүрүшүндө министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары бакыт төрөбаев билдирди ал белгилегендей кыргызстандын жана венгрия кызматташтыгы жогорку деңгээлде турат жана өзгөчө экономиканын агро өнөр жай тармагында динамикалуу жана интенсивдүү мүнөзгө ээ өкмөттөр аралык жана секторлор аралык деңгээлде мамлекеттердин ортосунда диалог жүргүзүлүүдө өз ара сапарлардын жана жолугушуулардын алкагында айыл чарба туризм жана энергетика тармагындагы кыргыз венгр мамилелеринин өнүктүрүүнүн келечектүү багыттары козголду кыргыз тарап мал чарбасы үрөөнчүлүк балык тамак аш кайра иштетүү жана жогорку технологияларды жана инновацияларды колдонуу айыл чарба тармагында илимий технологиялык парктарды түзүү боюнча венгриянын тажрыйбасын жайылтууга кызыктар деди ал кыргыз венгрия өнүктүрүү фонду уюштурган форумга ишкерлер кыргыз жана венгриялык компаниялардын өкүлдөрү мамлекеттик органдардын жана каржы институттарынын өкүлдөрү катышты